Кыпчак чогулуп, казак, моңгул биригип, чоң казатка каттанып, кызыкты мыктап салууга, Кытайга уруш салууга, Бейжиңге каптап барууга, эзелки күчтүн калууга, Аралга келген калдың кул, муну ошондо береки, көптүгүн көрсөң мында бул, муну ошондо калдың кул, Бейжиңди көрүп ойбойлоп, мына мындай ой ойлоп, ак сакалын жайкаган, 6 айчылык кыйынды алдын ала байкаган, бал менен оозун чайкаган, күйөөлүү сөздү байкаган, абаң Бакай карыя калың жаткан кулуна кеңеш кылып кеп айтып, эми мындай деп айтып: атаңдын көрү дүнүйө Кытайдын чек жанына Аралга жет конуп тур, өрүш ал, жай алып, эс алгандай болуп тур, муну ошондо береки калың кыргыз чогулуп, калк жыйылып олтуруп кеңеш салыптыр, муну ошондо берекиң ак сакал жайкаган, 6 айчылык кыйынды алдын ала байкаган, бал менен оозун чайкаган, күйөөлүү сөздү байкаган, муну ошондо кан Бакай атаңдын көрү дүнүйө арман кылып муңайтып, калың элди муңайтып, ошол кезде береки мына мындай кеп айтат: Кытай оңой жоо эмес, Бейжиң Кытай доо эмес, калың кара бул Кытай чабып алчың эл эмес, басып кирчү жер эмес, айланайын береки, чалгынчы жибер алдыга, айланайын эл Манас, чатак иш көп алдыда деп ошентип айтканда, муну ошондо береки калк жыйылып, маң болуп, ойлонуп, башы даң болуп, ошол кезде берекиң акылдашып, токтошуп, муну ошондо калайык арар жерге топтошуп, ошол кезде берекиң батырдын уулу ошондо Кабылан Манас берекиң мына мындай кеп айтат: адам уккан ким айтат, атаңдын көрү дүнүйө, айланайын калайык, жол билген киши жол билет, кол билген киши кол билет, тил билген киши тил билет, дил билген киши дил билет, атаңдын көрү дүнүйө, кече сары талдан сайдырган талы калган Бейжиңде. Сап алтындан жасаткан тагы калган бегинде алтын айдар чук белбоо. Азиз кандын жалгызы Айсарал ат минген, кыл куйругун чарт түйгөн. Мына ошондо билдекиң Азиз кандын Алмамбет чалгынчы кылып ошону Кытайдын жолун билет деп. Кытайдын кыйын чебине кирсең, ушул кирет деп. Мына ошондо билдекиң мындай кебин салганда, калк жыйылып, чуркурап, ызы чуу. Мына ошон атаңдын көрү дүнүйө чуу түшүп калдың журт. Мына ошондо буркурап атаңдын көрү дүнүйө ушу турган Алмамбет чалгындың барып чалсын деп. Калың жаткан желүү кул ушу турган Кытайдан Алмамбет кабар алсын деп. Ушул кезде билдекиң эл ичинде эл Манас Алмамбетке кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: «Айланайын, Алмамбет, чалгынды чалгын», — деп айтат. Ушул кезде Алмамбет «Барбаймын» деп айта албай, батырдын көзүн кайтарбай. Мына ошондо Алмамбет мына мындай кеп айтат: «40 чоронун бардыгы баары тегиз кыйын деп. Ушулурдун ичинен жалгыз өзүм барбайын. Жаныма жандап жүрүүчү, атка жеңил, тайга чак, уйкусу жок эр сыргак, эр сыргактай батырды, ошон кулакандын сыргагын, айланайын, кан Манас, жолдоштукка тандаймын дагы. Манас, угуп тур. Мына ошондо билдекиң Ажыбайдан карт күрөң айдап кирип ийерсе, адамдан артык акылды ушу турган элекиң карт күрөңдөй буданды ээрчитип алып, белекиң кошоктоп байлап, карт күрөң, карт күрөңдүн аллалы бейжиндин калдың кулуна. Мына ошондо белекиң кара кулга кезиксек, жер жайнаган жылкысы 7000 экен жылкычы. Мына ошондо белекиң атаңдын көрү дүнүйө жылкыга жакын барганда, жүгөнүн баштан шыпырып айдап кирип жиберсең, кайрып алып жылкының. Мына ошондо карт күрөң ала тоо көздөй айдасын деп, ушинтип белекиң кайран Алман ошондо мындай кебин кылганда, калың кыргыз мурра журт «Макул, макул, макул» деп. «Айланайын, Алмамбет, бул айтканың акыл» деп. Ошол кезде белекиң карт күрөң байлап канжыга, жанына берип сыргакты. Ошол кезде белекиң атаңдын көрү. Дүнүйө ок өтпөс тондон кийишип, эрендер атка минишип, өргү өргү бастырып, жолдун четин каздырып, чалгынга мыктап чалууга бежиндин жолу беш бүлүк, бежин көздөй барууга. Муну ошондо бирдекиң жөнөп кеттиң, Алмамбет. Ушул кезде берекиң баяң аралда жаткан 40 чоро эчтемеден иши жок, уурдатышып жатыптыр. Калың кыргыз мура журт кеңеш кылып, кеп кылып, мындай ишти кылганын атаңдын көрү дүнүйө укпай чубак калыптыр. Ошол кезде берекиң 40тын башы кыргыл чал, кылымды бузгандын кыл чал. Ушул кезде берекиң атаңдын көрү дүнүйө Алмамбет сыргак кебинен кулагы мунун чалыптыр. Аралда жаткан чубакка басын жетип барыптыр: «Айланайын чубагым, чуулгандуу чунагым, атаңдын көрү дүнүйө ак балтанын чубагың, Кытайдан келген бул кулуң чалгындың ушул чалабы, кеңеште жок, кепте жок, эң ак балтайдын баатыры оорукта жатып калабы?» деп ошентип кеп салса, атаңдын көрү дүнүйө бузукулук иш кылып, мына мындай деп салса, атаңдын көрүң дүнүйө ачууланган эр чубак ошол кезден берекиң көк аласанга бир салып, ошол кезде карасаң, атаңдын көрү дүнүйө ачууланып ток болбой, муну ошондо берекиң көзү күйүп от болуп, атаңдын көрү дүнүйө Алмамбет сыргак артынан эми кетип барсам деп, атаңдын көрү дүнүйө эки кулду сойсом деп, Кытайдан келген алмаңдын канына минтип тойсом деп, атаңдын көрүң Алмамбет мына ошондон эр чубак кызыкты мыктап салыптыр. Көк аланы бургутуп, аң чаңын арткан улгутуп, ошол кезден берекиң атаңдын көрүң дүнүйө бейжин тарап жолунда аң Алмамбеттин артынан бура тартып калыптыр. Ошол кезден берекиң кароолго чыккан Эрбакай оң ошол кезден карасаң, абасы бакай көзү ошондон эң атаңдын көрүң дүнүйө эр чубактын чалыптыр. Бир балекет болду деп, ордодо жаткан эрлерге бузукулук кылганын билип, мындан калыптыр. Атаңдын көрүң дүнүйө астынан чыгып берекиң ошол кезден береке эң Эрбакайың ошондо мына мындай деп айтат: «Айланайын чубагым, чубагым уккун, — деп айтат, — чуулгандуу чунагың, уят иш болот мунуңуз. Атаңдын көрүң дүнүйө артка тынчып туруңуз», — деп ошентип айтканда, атаңдын көрү дүнүйө мында чубак болгон жок. Ачууланып бул чубак ачуусун такыр койгон жок. Оң ошол кезден берекиң кудай бетин салбай кал, оң ачууланган Эрбакай эми туруп деп айтат, деп айтканда, деп айтат: «О, кудай бетин көргөзбө, эң айланайын чубагым, асманда учкан алгыр куш, канаты менен учуучуң, кайра жерген конгондо куйругу менен конуучу, Манастын Манас болмогу экөөбүздөн болуучу», — деп ошентип айтканда, атаңдын көрүң дүнүйө пилда болсоң жыгылды. Бутунан келип тарткан соң, пил да болсоң жыгылды, миң болсодан кырылды. Айланайын чубагым, чуулгандуу чунагым, уят иш болот мунуңуз деп, ошентип кеп айтса, анда чубак болбоду. Атаңдын көрүң дүнүйө, жолдун четин каздырып, астындагын көк алла өкүмсүнтүп бастырып, ошол элден бирекиң Алмамбет сыргак артынан жетип бардың, эр чубак. Оң ушул кезден бирекиң артынан келген эр Манас оң ачууланып бек айтат: «Эң атаңдын көрүң ит чубак, чубагым укчуң», — деп айтат. Эң жол билген кишиң жол билет, кол билген кишиң кол билет. Өң өз жамандыгын билбеген өзгөгө кылып чоң милдет. Ойлосом, мунуң чоң уят, атаңдын көрүң эр чубак. Эң акылдыгың мынакей, акылыңыз канакей, эң аулагыраак туруңуз деп, ошентип айтканда, анда чубак болбодуң. Ачууланып бирекиң артынан келген эр Манас о муну ошентип ошондо тек туруп анын калганы. Аң ошол кезден эр чубак Алмамбет сыргак артынан жөнөп ошондо калганы. Кудай бетин салбай кал. Оң ошол кезден бирекиң Алмамбет сыргак артынан жетип бардың. Ошондо Акбалтайдын чубагы өргү өргү бастырып, жолдун четин каздырып, кудай бетин салбай кал. Ошол кезде бирекиң алыстан бериң ошондо эр Манас үнүн укканда, оң ошол кезден эр Албаң мына мындай ойлоп: «Аркамдан чабыш кай үчүн?» — деп, ошентип бойбойдоп, атаңдын көрүң дүнүйө, кыранга чыгып Алмамбет тыңкая туруп калыптыр. Ошол кезден бирекиң Акбалтайдын чубагы салам айтып, ошондо сыргак менен Алмамбет жанына жакын барыптыр. Ошол кезден бирекиң атаңдын көрүң дүнүйө, эр сыргак алек алыптыр. Ары карап Алмамбет тетиринге отуруп алып туруң, атаңдын көрүң калмак кул, салам айтсам кенебей, салам берсем бугалбак, саламымдын бул иттин бучкагына теңебейт деп, ошентип берегиң тескери карайт мага деп, ачууланып туруптур. Табайын буга даба деп, ошол кезден берекиң атаңдын көрү дүнүйө, аң чуу чыгарган чубактын кылган ишин билиптир. Ошол кезден Алмамбет атаңдын көрү дүнүйө, арман кылып кеп айтат. Кеп айтканда деп айтат алаңгычаң эр Манас: «Оң айман бузун бастырып, ошондон артынан келдиң шаштырып». Атаңдын көрү дүнүйө, эки баатыр ошондо кудай бетин салбай кал, бет карашпай калыптыр экөөмү. Ошол кезде берекиң эки жактын карашып, таарынгансып алыптыр. Мына ошондон эр Манас мындай кебин салыптыр: «Айланайын элдерим, эмне калаба болуп кетти деп айтыңарчың, акыры билинип калган кепти», — деп, минтип сурап калганы. Мына ошондо берекиң оян Алмаң баатырың ошол жерден берекиң мына мындай деп айтат: «Ой, Манас, ой, Манас, айтпасаң да билинди, аңкоосунбай кой, Манас. Карап турсам, капырай, каңкорум жайма жай, каңгырган эл шор экен, калкынан азган кор экен, кайышкан эл шор экен, элдүүнүн баары эр экен. Айланай, Манасым, не деген кебиң эмекен? Элинен азган жигитке минтип эртелеп өлүм эбекен, калктуунун баары эр экен. Атаңдын көр дүнүйө, калкынан азган жигитке кайтпаган өлүм эбекен. Эң айланайын берекиң, эрегиштен кан өлсүн, эмгек тартпай жан өлсүн. Эрегиш ичиң болбосо, элиңдин четин ким көрсүн? Не түрдүү көрдүк мээнеттин эмгегин ким көнсүн? Эсердин жүргөн ээрчитип, атаңдын көрүң эр Манас, а сен не түрдүү гана болгон төрөсүң? Алтын таксың, кан өлсүн, азап тартпай жан өлсүн. Намыстын иши болбосо, айлыңдын четин ким көрсүн?» Ар түрдүү көрдүк мээнеттин азабына, ким көнсүн? Айбанды коштоп чабышың, акылсыз кандай төрөсүң? Артыкча курдук көргөнчө, азыркы турган Алмамбет акырет көлдөй жөнөсүн. Айттырып туруп кордогон, азабына ким көнсүн? Каңгыл деп айттым кимиңде, атаңдын көрү эң эр Манас. Каның экөөң бирикче акабал, чубагым, сен назга кайым жиниңде. Кулук кыл дедим кимиңде? Эрегиштен кан өлсүн, эмгек тартпай жан өлсүн. Эрегиш ичиң болбосо, элиңдин четин ким көрсүн? Не түрдүү көрдүк мээнеттин эмгегин, ким көнсүн? Эсердин жүргөн ээрчитип, атаңдын көрүң эр Манас. А сен не түрдүү гана болгон төрөсүң? Алтын таксын, кан өлсүн, азап тартпай жан өлсүн. Намыстын иши болбосо, айлыңдын четин ким көрсүн? Ар түрдүү көрдүк мээнеттин азабына, ким көнсүн? Айбанды коштоп чабышың, акылсыз кандай төрөсүң? Артыкча курдук көргөнчө, азыркы турган Алмамбет акырет көлдөй жөнөсүн. Айттырып туруп кордогон, азабына ким көнсүн? Каңгыл деп айттым кимиңде, атаңдын көрү эң эр Манас. Каның экөөң бирикче акабал, чубагым, сен назга кайым жиниңде. Кулук кыл дедим кимиңде? Карайлап жүрүп элдиреп, кадырыңдан ушуу калк таба албай келди деп каардансаң, Алмамбет каныңды төгөр тушуу. Атаңдын көрү дүнүйө ар качандан бир качан балта дөөнүн баласы. Башташканын койбойсуң, азыр саган тең келсем, ушул жерге сойлойсуң деп ошентип берекиң. Атаңдын көрүң дүнүйө, о Кудай, бетин салбай кал. Ачууланып турганда, о Кудай, бетин көргөзбө. Ак балтайдын чубагы, көк урап тон кийип, көк ала сундуң ат минген. Ачуусу келип, будагы сөз айтууга турганы кечегиң Таластын оюнда, Жылкынды өзөн боюнда калың каргын көп ногой конуп турган кезинде, ойлогонуң элдердин болуп турган кезинде, коштон кийип, суусар бөрүк ыргап турган кезинде, кошо билип кыргызды жыргап турган кезинде, ошондо жазган катканда айтышканча таткана сен деп сурап сабылдым, кантсең да жолдош кылгын деп. Аң атаңдын көрү дүнүйө, канча сапар жалындым. Бекип жаткан душмандын белин бузуп турганда, бектеп салган каладу. Атаңдын көрүң дүнүйө, чебин бузуп алганда, мойдума курум салындым. Алыскын сапар калганда, мени жолдош кылгын деп, атаңдын көрүң Алмамбет, ошондо канча сапар жалындым. Били катуу калмактын бет алып жолун баштадың, мен ойлор койбостон. Атаңдын көр, эй, талмаң орукка деги таштадың деп ошентип айтышып, атаңдын көр дүнүйө, ачууланган эр чубак мына мындай деп айтат. Атаңдын көр, Калмаккул, ала көөдөң Калмаккул, алдыңкы жерге тура тур. 12 түркүн кол баштап, чалгынды чалдар селсиңби, кеңеште жок, кепте жок, ак балтайдын чубагың орукта калар менминби деп ошентип, ошондо Кудай бетин салбай кал. Атаңдын көрүн, ит калмак кыл жерин билип келгенсиң, капкайда кытай элиңден. А сен ушундай бузукуңдан келгенсиң. Ошол кезден Алмамбет мына мындай деп айтат: Айланайын чубагың, атаңдын көрү деп айтат. Эң атаңдын көрү дүнүйө, бейжиңдин жолу беш бөлөк. Барсаң, чубак, бара кой, барар жолум беш анжы берейин, чубак, кала кой. Безилдеп кытай дей бербей, баатыр чубак, бара кой. Атаңдын көрүң дүнүйө, мен чалгындың чалам ким үчүн? Аркада кыргыз эли үчүн. Ойлосоң, чубак, сен үчүн аңылдаган кыз талак, кечке койсом жайынга кекетип кытай дей бердиң. Сен келжиреп бокту жей бердиң. Кылымды бузган шер болсоң, кыраан тууган эр болсоң, калкыңдан тентип сен кетип, атаңдын көрүң дүнүйө. Эр Манаскан ошондо чара болгон бирекиң, ары жок чубак, сен кандай атаңдын көрүң дүнүйө деп ошентип айтканда, о кудай бетин салбай кал, ачууланып эр Чубак, о ошол кезде бирекиң, оң аша кезде карасаң, кынынан кылыч туруптур. Мына ошондо эр Чубак каарданып туруптур. Ошол кезде бирекиң ачууланып ошондо мына мындай деп айтат: «Атаңдын көрүң Калмаккул, соямын сенин», — деп айтат. Оң ошол кезден эр Манас ортого түшүп калыптыр. Мына мындай деп айтып: «Атаңдын көрүң экиңер калп эле жолдон жол ашып качайын деген экенсиң. Куралган колум моментип бүгүн чачайын деген аң экенсиң. Албамбет сыргак барында, чубагым эмиң тургандан, кара кытай манжуудан жолашамын дечи элем. Кандай доо болсоң, ошондон доолашамын дечи элем. Атаңдын көрүң экиңер бузайын деген экенсиң. Эң жөлөшүп алып экиңер артты көздөй ошентип сызайын деген аң экенсиң».